Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Достор, кайрадан бүгүнкү чыгарылышты ушул Ноокаттын Үч Кемпир айылынан, Ноокаттын центрине жакын жайгашкан Үч Кемпирден, Шумбала Исламбектен жана ошондой эле Хажыдан бир аттын сындуусу чыгат экен, иншалла. Ислам жогоруда айтып өткөндөй, бир сындуу ат, чоң ат келиптир, достор. Сиздерге бир толук маалыматын, мүнөздөмөсүн жеткизүүнү баштайбыз, иншалла. Бүгүнкү чыгарылышка бир тору таза кандуу кара байыр болсо керек, азыр сиздерге толук маалымат жеткизүүнү баштайбыз. Ислам, Шумбала, ассалому алейкум. Ассалому алейкум, Сайдыл ака. Ден соолук, иштер жакшы? Жакшы, ака, рахмат. Тынчсыңбы? Секен Ден соолук болуп жакшыбы? Секен жүрөбүз, ака. Машалла, аттын бир сындуусу келиптир, а? Өтө сындуус, ака. Секен болсун. Биринчи эле породасы тууралуу айтчы, Ислам. Породасы, ака, нак кара байыр, ака. Таза кара байыр. Кара байыр. Нак кара байыр. Машалла. Ат, ака, бир жерде жаткан ат. А, турган ат. Вообще туруп калган ат, ака, минилген эмес экен, ака. Ошого вообще ажыгаям айтылмас, кыйнабар эдим. Өзү негизи элчиликте көпчүлүк элдер азыр Россия талаада жүрөт, а, көпчүлүк. Ошол А? көпчүлүгү. Аттан кийин багып коюп, минбей, каралбай калган аттар дагы бар. Көкүрөк. Ошол аттардын бири болсо керек, а, Ислам? Мына сразу көкүрөгүн, жашын айтчы аттын, Ислам. Сайдыл ака. Жаш канча экен? Жашы 6 жашар, ака. 6 жаш. 6 жаш. 6 жаш. Көкүрөктү караң. Мына көкүрөктү карап туруң, мына. Көкүрөктү карап туруң. Мынандай көкүрөк болуш керек. Көрдүңүзбү, мына? Мына. Мына көкүрөктү карап, чоңдугуну карап. Төрт казыгы таза экен, а, жаныбар? Таптаза, ака. Ошондо кандай, бул буга чейин эме каралбай жатканга чейин улактарды көрдүбү? Кайсыл? Улага чабылып жүргөн ат экен. Убагында, а? Ооба, аны чабылып жүргөн ат экен. Бирок быйылкы жылда минилбеди балам деди да. Аксакал кишиден алдыңбы? Ошого ажык айтып атам, быйылкы жылда минилбеди деди. Аттын мүчөсү келишип калыптыр. Мүчөсү өтө зор. Мына сынын караңыз. Фигурасы келишип калыптыр. Отура берем деди. Бою канча чыгып калат, Ислам? Бою, ака, 1,65. 1,65, таза, а? Таза. Ол не кылат, ояк туягын айт. Ооба, ашыкка мына кыйналат. Кармаганга. Кармаганга өтө жууш. Жоош. Жаш бала эми карай берет. Жаш балдар, Ошо аял киши карай аял берет. киши караган ат эле ат экен өзү негизи. Эми ошондо аттын айыбы суутуш керек. Суутуш керек, чабыш керек. Чабыш керек, а? Жүгүрүштөрү катуубу? Өтө катуу экен. Ислам, видеонун акырында атты бир чабып көрсөтсөң, кандай болот? Жакшы болот. Мына Акырында. ояктан бир Жок, кое акырында буганы айтайлы, бир атты сындап көрөлү акырында. Ака, сынын караңчы. Кече өзгөндө бирөө мага жолугуп калды. Кече өзгөндө бирөө мага жолугуп калып, Мындайдан койчу. «Ислам, — дейт. — Сага атты ким сындап берет?» — дейт. Мен айттым, сындап бере тургандарыбыз бар дедим, ака. Жок, өзүң дагы сындашың керек дейсиң. Өзүм сындайм, өзүм негизичи эми айттым да эми. Ошентип айтып койдуң, жооп жазып койдуң. Сайдыл ака, өзү негизи ат кандай экен? Эй, аттын сыны келишип калыптыр, Ислам, сыны келишип калыптыр дейм. Шумбала, эми бунун кличкасын эмне деп атадык? Бунун кличкасы Кайманатын. Красавчик. Красавчик. Красавчик, Акыйкатта ооба. туура, мен дагы айтайын дегенмин, себеп чындыгында красавчик ат экен, таза кандуу, таза кыргыз жылкысы да ушулар, а? Таза кыргыз жылкысы. Элин алып элчи пайдаланса сүйүнөм, ака. Мындай кымбат айтпайм, ака. Аттын баасы, ака, 3400 сом. 3400 доллар, кеми бар. Ооба, соодасы болот, а, иншалла, а? Айтылган бир кое берели, айда. Кеттик. Аяк жеңил экен го, Ислам? Аяк өтө жеңил, э. Айттым го, аягы жеңил деп. Жакшы, достор, анда Просто семиз да бир. атты көрөсүздөр. Ислам, соодаңы берсин. Содан берсин. Эми акырында бир сөздөрүңү айтып кетейин, экөөбүз бир ат кетти, сүйлөшөлү. Акем, сөздөрүм эми, ака, кудай кааласа, ушул элге только кызмат кылайын деп жүрөм. Мындай алиги видеого чыгып атасың эфирге, сакал пакалды алып чыгыш деген жокпу сенде? Эми сакалды алдың, эмнеге сакал бар эми? Соодаңы берсин, Ислам.